Профсоюздар, техникалык эмгек инспекциялары кандай жардам берет жана кандай жумуштарды алып барат? Эмгекти коргоо боюнча жана ченемдик актылардын жана кызматкерлерге тиешелүү башка мамлекеттик деңгээлде чечимдерди иштеп чыгууга катышат. Биздин инспекторлор мамлекеттик тарабынан туруктуу иштеген үч тараптуу жумуштуу топтун мүчөлөрү. Биздин инспекторлор мыйзам долбоорлорун иштеп чыгып, мыйзам актыларын өркүндөтүү үчүн лобби жүргүзүшөт. Негизги жумуш бул коомдук контроль жана баштапкы профсоюз уюмдарынын ыйгарым укуктуу адамдарын окутуу. Андан биздин инспекторлор мыйзам бузуулар аныкталса, мамлекеттик инспекторлор менен бирдей чараларды көрө алышат. Биздин инспекторлор сотторго өкүл катары катышат, зыяндарды ордун толтуруу суммасын эсептейт. Бул ыйгарым укук биздин гана инспекторлорго берилген. Иш берүүчүнүн жардам берүү үчүн консультациялык текшерүүлөрдү жүргүзөт, кырсыктарды жана кесиптик ооруларды иликтөөгө катышат, иш берүүчүгө буйрук чыгарат. Профсоюздук активисттерди окутууга биздин инспекторлор жергиликтүү башкаруу боюнча методикалык колдонмолорду, буклеттерди иштеп чыгарышат, ички жергиликтүү чечим актыларын иштеп чыгышат. Жеринде телефон жана мессенджерлер аркылуу консультациялык жардам көрсөтүлүп турат.